Эми балам дивандан жыгылып кетет деп эч коркпойм. Атайын Кытайдан балдарыма деп защитные бортики заказ кылдым. Эми уктап жатып ойлонбойм, балам тоголонуп түшүп кеттиби деп. Жыргап балам менен уктай берем. Кантип курганга түшүнбөй, жолдошумду жардамга чакырдым. 15 минутада куруп берди. Бул тоскучтар диванга жакшы катырылат экен. Регулировка кылсаңыз болот. Түшүрүп чыгаруу деле өтө оңой. Чынын айтсам, мага окшогон жаш балалуу үй бүлөгө өтө керектүү буюм. Жыйнап куруу деле өтө оңой экен. Кир болуп калса, жууп койсоңуз болот. Балдарыңыз чоңойгондо алып жыйнап кое бересиз. Размерлери бар. Мен заказ кылган 2ге 2 метр. Баасы каргосы ичинде 2100 сом. Заказ үчүн ушул видеонун түбүндөгү номерге кайрылыңыз. Видеом пайдалуу болгон болсо, лайк басып, жакындарыңыз менен бөлүшүп коюңуз. يسقيني.